Кыргыз киносунун улуу доорун кадырга түшүргөн адамды билесиңби? Кадыржан Кыдыралиев, кыргыз кино өнөрүнүн көрүнүктүү операторлорунун бири. Ал 1936-жылы 1-апрелде Чолок Арык айылында төрөлгөн. Мектептен кийин кыргыз фильмде оператордун жардамчысы болуп иштей баштаган. Кийин Москвадагы ГИКтин оператордук факультетин бүтүргөн. Ал кыргыз киносу калыптанып жаткан доордо камераны колуна алган муумдуу нөгүлү болгон. Кадыржан Кыдыралиев Тайга күчү, Бакайдын жайыты, Жамила, Отко таазим, Көксерек, Мен Тяньшань, Улан, Алтын күз сыяктуу тасмалардын оператору болгон. Кийин өзү да режиссерлукка өткөн. Ал кыргыз СССРинин искусствого эмгек сиңирген ишмери болгон. Токтогул атындагы мамлекеттик сыйлыкка татыган. Кийин Кыргыз СССРинин эл артисти наамын алган. Анын уулу Хасан Кыдыралиев да оператор болгон. Небереси Жантай Кыдыралиев да ушул жолду тандаган. Ошентип Кадыржан Кыдыралиев кыргыз киносуна чоң чыгармачыл мурас калтырган. Кадыржан Кыдыралиев кыргыз киносунун тарыхында өз орду бар улуу оператор.